Assalomu alaykum, hurmatli Tezxabardan ko'ruvchilari, hurmatli Tezxabardan suyuvchilari, hurmatli mekendashlar, qadrman qirg'izistonliklar, amansizlarmi? Bugun 2019-yilning 2-fevrali Tezxabar kanali O'shtog'u Ishkavan tarafdagi Qizil bayroq ayilindagi sotila turgan 28 sotik yer uchastkasi bo'yicha ma'lumot beradi. Bu yo'l O'shtu batish tarafdan aylanib o'tgan Объездной трасса. Мына ушул жол менен түз барсаңыздар, Барысбектин эстелиги көрүнүп турат. Сол жакта Анар жана Төлөйкөн кичи райондору, ал эми оң жакта Кулатов кичи району менен автоарандык жайгашкан. Ал эми ошол жолдон сиздер түз мына ушул катуу кетип аткан унааны ээрчип барсаңыздар Горгайга, андан ары аэропортко барсаңыздар болот. Ал эми ушул жердеги Теңизбай чайканасынын жанындагы көпүрөдөн бурулуп сол жактагы жол менен түз барсаңыздар, мына Ишкаван айылы деп жазылып да турат. Мына ушул жерден 4 километрден ашык 5 километрге жакын жүргөндө сатыла турган 28 сотук жер участкасы Кызыл Байрак айылында жайгаштыр. Азыр биз ошол жерди барып жеринен көрсөтөбүз. Ээлери мына унаада күтүп турат. Мен алар менен чогуу барам, чогуу көрсөтөм. Андыктан жер участкасын издеп жаткан болсоңуздар, биз менен бирге болуп туруңуздар. Биз кадимки Ишкавандын жолу менен Кызыл Байрактын ортосуна келдик. Мына Кызыл Байрак айылынын централдык көчөсү. Оң жакта трансформатор турат. Ушул трансформаторду ориентир катары эске тутуп калыңыздар. Ушул трансформатордон солго бурулуп 500 метр тоо тарапка, сол жакка кирет экенбиз. Негизи Тезкабар кайсы тоонун түгүнө, кайсы адырга чыгып алды деп ойлоп таң калбаңыздар. Биз азыркы сиздерге көрсөткөн көчө менен эле жогору тарапка 500 метрдин тегерегинде эле жогору чыктык. Бир аз жогору чыкканда мына мындай жаңы үйлөр салыныптыр. Мен мына ал кирпичтен салынган үйлөрдүн сай тарабындагы жол менен келдик. Ал эми мына ал жактан дагы келе турган өзүнчө бир көчө бар экен. Ушул көчө менен түз барып туруп оңго бурулса, ошол объездной жолго Ишкавандын жолу менен чыгып кетсе болот. Ал эми ошол көчө менен түз биз турган жер менен көчө жогору тарапка адырдын түгүнө, тоонун түгүнө чейин жогору чыгып кетет экен. Азыр сатыла турган жер участкасынын ээси менин жанымда, сатыла турган жер мына ушул жерде жайгашкан. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Атыңыз ким? Толкунбек. Толкунбек. Атыңыз сонун экен. Айтыңызчы, бул жерди качан алган элеңиздер? 2 жыл болуп калды. 2 жыл болуп калды. Жалпы аянты 28 сотук экен, э? 2 жыл болгон болсо, курулуш кылбаптырсыз. Бул жерде мурда эмне болгон экен? Бир курулуш болгон экен. Эски фундамент турат. Эскиде дача болгон экен орустардын. Союз убагында орус туугандардын дачасы болгон экен да. Негизи мага бул жердин эмнеси жагып атат? Урматтуу Тезкабардын көрүүчүлөрү, көңүл бөлүп караңыздар. Мына жаңы үйлөр дагы ушул Кызыл Байрактын жаңы конуштары. Ал эми мечит дагы көрүнүп турат. Андан ары нар жагы уже керме тоо айылдары, көрдүңүздөрбү? Раса мындай там эмес, дем эмес. Мындайча айтканда биз турган жер шыбылдап, сыдырым жел жүрүп турат экен. Оштуктарча айтканда шапата жер экен. Шапата жер дегенди жакшылап түшүнүп алыңыздар. Ошто сыдырым жел жүрүп турушкан жерди шапата деп айтат. Толкунбек. 2 жыл болуптур алганыңа. Эми ачык айтчы, бул жерди алган жериң жакшы экен. Жалпы аянты 28 сот экен. Азыр биз чек арасын көрсөтөбүз. Эмне үчүн сатып атасың? Сатканын себеби бул алайлыктар үчүн жолго тез. Каяктан? Чоң Алай. Чоң Алайдан болосуңар. Чоң Алайчыбыз деген. Чоң алайлыктарга эмне тетир болуп калат экен? Тескери болуп калат экен да бизге. Тескери болуп калат. Демек түшүнүктүү. Сиздер туура түшүнүңүздөр. Булар эми кызыгып убагында алган экен. Бирок жагдайга жараша бир аз ойлонуп көргөндөн кийин чоң алайлык болгон үчүн бул жер келип кеткенге, айылдыктардын же болбосо тууган туушкандардын үйгө конок катары келип кетишине тетир болуп калат экен. Дагы эмнеси тетир болот мисалы? Ошол башка ошол эле причинасы. Мисалы чоң алайга жөнөгөндө же Бишкекке жөнөгөндө үйгө келип ала кетиңиз деп такси чакырсаңыз дагы бул жерге сал келиши чоң алайлык таксисттердин келиши бир аз кыйыныраак болуп калат.
А Фуркаттан десеңиз, же болбосо Мадыдан десеңиз, алар Папути ала кетет же ала келет. Ооба, туура. Мына ошол жагы туура. Бул жер негизи баткендиктерге, аравандыктарга, кара суулуктарга раза айтат да. 28 сөттүк жер участкасы экен. Биз сегираны көрсөтөлү. Мына бул жерде өзүңүздөр көрүп байкап турасыздар. Жолдун бир жак чекесинен, мына ушул жол, жолдун чекесинен биз турган жерден эсептелинет. Граница бир жак бурчу ушул жер, э? Ушул жерде мына сай турат экен. Мына фундаменттин биягында 2 метр аралык бар экен. Ушундан түз эсептелинип кайсы жерге чейин барат? Оо, аркы өткө өтүп кетеби? Тикенекке чейин барат мына сайдагы. Тикенекке чейин барат. Бул жагы кайсы жерге чейин барат? Оо, мына тикенекке чейинби? Бир аз өтөт. Бир аз өтөт. Азыр ал жерге дагы барабыз. Бул жагын көрүп коёлу. Негизи көңүл бөлүңүздөр, урматтуу тез кабардын көрүүчүлөрү, урматтуу бизнесмендер. Бир эле үй салабыз деп ойлобоңуздар, бизнести дагы ойлонуп коюңуздар. Мына ушул жерден түз тикенекке чейин барат экен. Андан ары тикенек менен ылдый түшөт. Ал эми бул фундаментти чагып саласыздарбы же алып саласыздарбы көрөсүздөр. Балким ушуну эле оңдоп туруп үстүнө куруп койсоңуздар, союздун эстелиги катары, союздун фундаменти катары турат. Үстүн оңдоп дагы бир сарайбы же үйбү салып алсаңыздар болот. Негизи үй салганга мына жол тараптан бийик жерге үйдү саласыздар дагы бакты кошумча курулушту ылдый тарапка кылсаңыздар өтө сонун болот. Бул жерде дагы эмне бизнестер бар, производство бар бул жерде? Мына жерде узун сарай турат, эмне ошол? Мына бак, тоок фирма. Тоок фирмабы? Ишкабандагы тоок фирма ушул жерде экен да, мына караңыздар. Мына тоок фирмабы? Тоок фирма. Кошунаңыз, э? Бак бар. Анан бак, бак кылганга да өтө жакшы жер экен бул жер. Анан мал чарбачылыгына дагы өтө жакшы экендигин сиздер кошунаңыздардын багынан эле көрсөңүздөр болот. Анан жогоруда дагы тоонун түбүндө бир өндүрүш бар экен. Эмне ал жерде? Ал жерде ошол пескоблок чыгарабы же чарбачылык? Мал чарбачылык бар экен, э? Өтө жакшы. Биз сөзүбүздү уланталы. Мына ушул фундаменттен, биз мына фундаменттин чекесинен жолдун чек арасы менен түз келесиздер. Бул жактагы чек арасын дагы көрсөтүп коёлу. Бул жери кайсы жерге чейин барат эми? Алыстабай туруңуздар, биз жакындап калдык. Мына ушул жерге чейин келеби? Ушул жерге чейин. Мына ушул жерден бул жака түз эсептелинет. Жалпы аянты 28 сотук, бир аз жогору жагы тегиз, ылдый жагы тигинирээк болгон жер экен. Мал чарбачылыгына, бакка, үй салганга, жашаганга ыңгайлуу жер экен. Суу маселеси кандай бул жерде? Суу маселеси каналдан, ылдыйдан каналдан 400 метр да канал. 400 метр. Демек тартып чыкса болот. Болот. Абдан жакшы. Толкунбек, айтсаң, бул жердин узун туурасы канча болуп калат ошондо? 60-45. 60-45. 60-45 жалпы аянты 28 сөтүк болгон жер. Мындай панорамный жер экен да. Абасы жагып атат. Тиги Керме тоо жактан, Арабан тараптан мындай жагымдуу шамал келет экен да. Эми Токотер жерине келели. Канча дейсиз баасын? $15,000 деп атабыз. $15,000. Кеми болобу кичине? Кеми болот. Боло турган жери? Сал түшүрүп бересизби? Бересиз да, сүйлөшөбүз. Мына ушундай. Бул жердин баасы $15,000 бааланып жатат. Негизи 28 сотук экендигин эске алганда орто баа, сиздер көтөрө ала турган эле баа. Мүмкүнчүлүгүңүздөр жетсе Толкун мырзага подход кылыңыздар. Арзаныраак дагы бериши мүмкүн. Документи кандай? Документи кызыл китеби бар. Кызыл китеби бар. Келесиздер, казыгын кагып, кааласа гос регистрден адисти да алып келип, казыктарын кагып көрсөтүп берип өткөрөсүз. Аллах кааласа. Акчаны шыр эсептесе шарт өткөрүп бересиз документти. Анда жакшы. Кеми бар экен, аны дагы сүйлөшүп көрүңүздөр. 0777-5353-13 WhatsApp номер, 0551-76-28-38 деген телефон номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Сиздер бул чыгарылышта Оштогу Ишкабан айылы тараптагы Кызыл Байрак айылындагы 28 сотук жер участкасын көрдүңүздөр. Бул жер участкасы сатууга коюлуп жатат. Баасы $15,000, кеми бар. Эгерде сиздер Тез Кабар каналын издеп жаткан болсоңуздар 0558-86-00-11 деген телефон номерлерге чалып байланышыңыздар. Биз сиздер үчүн кызмат кылабыз. Көрүшкөнчө.